өткөнемеде да ушуну комитетте отурушунда обсуждение кылып атып биз сурадык эле хозяиндери ким ушул эки казинонун ошону айтып беребиз дедиңер эле. Марат Юлбаевич, регистрация на ком была? Бул эки казинонун, гранд казинонун хозяиндери бул биздин Кыргызстандын жарандары, анан кийин дагы чет элдик жарандар дагы бар. По-моему, резидентствосу индустар болуш керек. А экинчи Кристалис казино боюнча ал жерде дагы ошондо аралашкан менчик. Кыргызстандын жарандары жана ошондой эле орус жарандары болуш керек. Эми алар фамилия аты жөнүн айтканга болбойбу, кандай? Эми аларды Султан Абдырович, жанагы регистрациясы кимде болгон фирмалардын сизге берип коелук. Жок, берди, өткөндү айтпадык беле, алып келгиле так айткыла эл билсин ким хозяин экенин деп. Эми Султан Абдырович, может быть, элге жарыялап койсо болбойбу ким хозяин экенин? Бул жерде баягы персоналдык данныйлар боюнча мыйзам иштейт бизде. Ошонун талаптарын басып кетпеш үчүн сиз каршы болбосоңуз, сизге мындай жекече ошол маалыматты берип койсом. Жок, мен алардын пальчигини, көзүнүн эмесин сураган жокмун да алардын данныйларын. Жөн эле атын сурап атам, хозяин фамилиясы. Улан барбы регистрация кимде? Фирмабы, ошо фирманын эмеси ким? Хозяиндер ким конкретный, бул конкретный физический адамдар да. Урсатпы? Умтулов Нурлан, салык кызматы. Значит, юстиция министрлигинин маалыматы боюнча гранд казино бул деген жанагы 80% ОСО Кыргыз Invest and Financial Service деген ОСО, экинчи 20% болсо Бурканов Азат деген биздин жаран. Экинчи казино Кристалл боюнча бул жана 3 биздин жарандын долялары бар экен. 10%, 53%, 37%. Ушу 3 жеке жактын долялары. Экинчиси фамилиялары жокпу? Фамилиясы так Масалбеков, Умиталиев 37%, Айткулов 10%, Асанов Чувак деген 53%.